Кумтөрдүн балыкчы өткөл базасында компаниянын түзүлгөндүгүнүн 33 жылдыгына карата салтанаттуу жыйын болуп өттү. Кумтөр Голд компаниянын мүдүрлөр кеңешинин төрагасы Болотбек Идрисов Кумтөр кен жайынын үзгүлтүксүз иштешинин камсыз кылууда базанын мааниси чоң экенин баса белгиледи. Өткөл базанын кызматкерлери компаниябыздын негизги тиреги. Тоо кен жана көмөкчү техникалар үчүн жабдууларды, тетиктерди, күйүүчү майлоочу материалдарды, реагенттерди жана азык-түлүктү кен жайга токтоосуз өз убагында жеткирген зор эмгегиңерди биз ар дайым жогору баалайбыз. Учурдан пайдаланып, баардыгыңыздарга өзгөчө оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларына, инженер-механиктерге ыраазычылык билдирем, деди ал. Майрамдык иш-чаранын алкагында балыкчы өткөл базасынын алдыңкы адистерине ардак грамоталар, ыраазычылык каттар жана баалуу белектер тапшырылды. Маалымат үчүн 2025-жылы балыкчы өткөл базасында модернизациялык иштер жасалып, базанын аянты 150 000 чарчы метрден ашты. Күйүүчү майлоочу материалдарды сактоочу жайлардын көлөмү көбөйтүлдү. Жакын арада дагы кошумча резервуарларды орнотуу пландалууда. Учурда базада 200дөн ашык адам эмгектенет жана автопаркында 150дөй ар кандай техникалар бар. 2025-жылы айдоочулар жалпысынан 4 миллион чакырымга жакын жолду басып өтүшсө, жүктүн көлөмү 100дөгөн миң тоннаны түздү.